Имам Насаи, имам Абу Дауд Ас-Сижистани экөө риваят кылган хадисте Азирети Ибнул Фираси Фирасиден риваят кылат. Айтат: мен пайгамбарыбыз алейхисаламга айттым дейт. Сурай берейин, эй Аллахтын элчиси, дейт. Мен садака сурай берейинби? Садака сурап жан баксам болобу? Сурай берейинби деп сурады. Асалу я Расулаллах. Факала набию саллаллаху алейхи вассалам ла. Пайгамбарыбыз алейхисалам жок, сураба деди. Сен барып сураба деди. Ва ин кунта ла будда. Бирок сөзсүз түрдө, зарыл түрдө сурашың керек болсо, фасалис салихин, салих, жакшы адамдардан гана сура деди. Сен сураба. Бирок сурашың зарыл болуп, керек болуп калса, талап кыл, анда салих адамдардан гана деди. Эмне үчүн? Анткени Мулла Али Кары айтат: "Лианна салиха ла ю'ти илла минал халали". Анткени салих адам бул сага халал оокатты гана берет дейт. Демек, бир адамдан сураганда ал адам арам, харами болсо, арамдан жей турган болуп, сүткорлук процент, анан ошого окшогон бир акмак тамактары боло турган болсо, ошондон берсе, ал ошондо сага таасир тиет деген сөз да. Ал жаман тамактан берсе, сага жаман тамактан таасир тиет деген маани. Канчалык мен иштеген жокмун, ал мага берип атпайбы дегениң менен таасир тиет. Эгер сен сурабагының, бирок сурай турган болуп калсаң, салих адамдардан сурасаң, ал сага халал оокаттан гана берет дейт. Вала якун илла кариман рахиман вала яхтакул ирда. Ошондой эле салих адам бул карим, жоомарт адам болот. Рахим, боору ачыган, боорукер адам болот, сенин абийириңди төкпөйт дейт. Кээ бир адамдардан бир нерсе сурай турган болсоң, ошону өмүр бою милдет кылат. Баягы мен бергенде, мен бергенде, мен бергенде деп 199 жолу айтып, сен абийириңи төгүп, анан көчөдө баса албай каласың. А салих адам ал ырайымы келип, мээрими келип, анан жоомарттык менен берет. Жоомарттык менен берет дегени, адам ичи ооруп берсе, сен аш болбойт оңою менен. Сени жаман көрүп, каргап атып, сөгүп атып, ичи ооруп берсе, жакшы болбойт. Ал карим дегени бахил болуп, сараң боло турган болсо, демек, сага көп жакшы болбойт. Ошондой эле рахим, ал сага ырайымы келип берип атат, а бирок ачуусу келип берсе, демек, ал дагы аш болбойт жакшы деген сөз. Демек, ырайым менен салих адам берет. Ошондой эле сен абийириңди төкпөйт. Ме, башы көзү менен садака деп тегеретип бербейт сага. Аны абийириңди төкпөстөн, элге жарыя кылбастан, акырын келип чөнтөгүңө салып берет дейт. Валианнаху яд'у лака фаюстажаб. Ошондой эле эгерде сен муктаж болуп сурап атсаң, ал сени салих адам өзүндөй салих деп ойлойт дагы, демек, өтө зарыл, муктаж болгон үчүн сурап атыптыр деп, сенин акыңа дуба кылат. А салих адамдын дубасы албетте кабыл болот дейт. Демек, берүүнүн маданияты. Эгер сенден бирөө сурап калса, сен аны өзүңдөй ойлошуң керек. Ал жыргагандан сураган жери жок, айласы жоктон сурап атыптыр. Демек, ырайым, мээрим менен ошого жакшы дуба кылып, жакшынакай ниет менен беришиң керек экен. Ликай яд'у лака фаюстажаб, анын дубасы кабыл болот. Анын дубасы кабыл болот.